Шашкан шайтандын иши. Ошараван жолунда айдоочу каршы тилкеге чыга калып, үч жүргүнчү анын ичине 2 айлык наристе каза болду. Парламент мокок болуп баратат. Жогорку кеңеш орчундуу маселелерди элден кийин гана көтөрүп жатканын депутаттар моюн калышты. Браконьерлер жарадар кылган жапайы жаныбарлар жарым жылкы дарылануудан кийин жаратылышка кайтышты. Гегети капчыгайында капастагы жырткычтар чыгарылды. Улуу Ата мекендик согуш менен жеңиш балдардын көзү менен. Бөбөктөр өлбөс полк жүрүшүн жасап, согушта курман болгондорду эскеришти. НТС каналынын эфирин жаңылыктар маалымат программасы улантат. Саламатсыздарбы. Студияда Айнура Кабатай кызы. Мыйзамсыз байуу беренеси боюнча экинчи адамга кылмыш иши козголду. Экс-президент Алмазбек Атамбаевдин жан сакчысы УКМКнын 9-чү башкармалыгынын мурдагы жетекчиси Дамир Мусакеевге карата сотко чейинки өндүрүш башталды. Башкы прокуратурадан кабарлашкандай, Дамир Мусакеев 2010-2017 жылдары 20 миллион сомго кыймылсыз мүлк сатып алып, аны ата-энесине туугандарына каттаткан. УКМК бул мүлктөр Мусакеев өз гана эмес, анын жакын туугандары иштеп тапкан расмий кирешеден бир нече эсе кымбат экендигин аныктап чыккан. Быйыл февраль айында Дамир Мусакеевке 2016 жылы кызматтык батирлерди бөлүштүрүүдө мыйзамсыз иштерге барган деген айып коюлуп, өлкөдөн чыгууга тыюу салынган. Эскерте кетсек, былтыр Дүйшөнбек Зилалиев дагы мыйзамсыз байыган деп күнөөлөнүп камакка алынган. Кримтөбөл Азиз Батукаевдин иши боюнча дагы 3 дарыгер кармалды. Алар жазаларды аткаруу мекемесинин медициналык санитардык камсыздоо башкармалыгынын башчысы, Салматтык сактоо министрлигинин кызматкери жана 47-чи колониянын борбордук ооруканасынын башкы дарыгери. Бул тууралуу кыйноолорду алдын алуу улуттук борборунун жетекчисинин орун басары Динара Саякова билдирди. Ал Бишкек шаардык милициясынын убактылуу кармоочу жайына камалган 3 дарыгерди көрүп чыкканын жана эч кандай арызданулар жок экендигин айткан. Өткөн аптада Азиз Батукаевдин иши боюнча онкология борборунун 2 кызматкери тергөө абагына киргизилген. Мамлекеттик каттоо кызматынын мурдагы жетекчиси Дастан Догоев кармалганы айтылууда, бирок УКМК муну четке какты. Айрым укук коргоочулар Дастан Догоев бир нече сааттан бери улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинде суракта отургандыгын, ага адвокат керек экендигин жазып чыкты. Догоевти эртең мененки саат 11:00 атайын кызматтын 2 өкүлү келип алып кеткендиги кабарланып жатат. Азырынча бул боюнча расмий маалымат берилет элек. Жакында эле биометрикалык паспорттарга бланк даярдоо боюнча өткөрүлгөн тендерде мамлекеттик каттоо кызматынын айрым өкүлдөрү өз пайдасы үчүн мыйзам бузуп, өздөрү каалаган компаниянын кызыкчылыгы үчүн иштеш деп коррупция беренесине ылайык кылмыш иши козголгон. Бул боюнча каттоо кызматынын жетекчисинин орун басары, статкатчысы, инфоком ишканасынын директору камакка алынган. Дастан Догоев дагы ушул ишке байланыштуу суракка чакырылгандыгы айтылды. Ош Араван жолунда 2 жеңил унаа сүзүшүп, 3 адам каза болду, арасында 2 айлык наристе бар. Toyota Ipsum үлгүсүндөгү машина Оштон Араванды көздөй бара жатып, каршы тилкеге чыкканда Жигули унаасы менен кагышкан. Мунун кесепетинен Жигулинин айдоочусу унаанын ичиндеги 2 айлык наристе жана дагы бир жүргүнчү окуя болгон жерден мерт кеткен. Ал эми 6 жүргүнчү Араван аймактык ооруканага жеткирилген. Алынган маалыматтар боюнча Toyota Ipsum унаасында 2 адам болгон. Алар жабыркаган эмес. Кече саат 16:30 чамасында Араван районундагы Ачы айылында жол кырсыгы катталган. Авариянын кесепетинен окуя болгон жерде 3 адам каза болгон, дагы 6 ооруканага жеткирилген. Жол кырсыгы Ош Араван автотрассасынын дал ушул участкасында болгон. Араван цемент заводунун тушунда. Милициянын берген маалыматына ылайык, Ош тараптан келе жаткан Toyota Ipsum үлгүсүндөгү унаа карама каршы тилкеге чыгып, Жигулини сүзгөн. Жигулидеги 2 чоң жүргүнчү жана 2 айлык наристе жеринде каза тапкан. Жол кырсыгынан жабыркаган 6 адам учурда Араван райондук ооруканасында дарыланууда. Үчөөнүн абалы оор деп бааланууда. Алар учурда жандандыруу бөлүмүндө жатышат. Ал эми 3 аял травматология бөлүмүндө дарыланууда. Бейтаптардын баш мээси чайкалган жана ошол денесинин жанчылуусу колунун бутунун бучундарын жанчылуусу сүйөктөрдүн эс кымтасы бардыгы обследование ички органдардын баарысын керектүү рентгенография жасадык.
Жыл башынан бери Ош областында баш аяга 164 жол кырсыгы катталган. Анын кесепетинен 39 киши каза болуп, 266 адам түрдүү жаракаттарды алган. Ош областык жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнөн билдиришкендей, авариялардын саны азайганы менен каза болгондор көбөйгөн. Тийиштүү баягы соттук медициналык экспертизалар, автотек экспертизалар дайындалган. Кимиси күнөөлүү, кимиси жанагындай жол кыймыл эрежесин одон өтүрдө бузду. Бул боюнча ошо эксперттин жыйынтыгы менен билдиребиз. Азыр биз алдын ала маалыматтарга караганда ошо эле Ipsum, Toyota Ipsum үлгүсүндө автоунаа карама каршылыкка чыгып кетип деп айтылып атат. Бирок анын бардык жыйынтыгын тергөө кызматы тарабынан тасдыкталат. Катталып жаткан жолуна кырсыктардын негизги себеби ушул жана ылдамдыкты ашыргандар, же болбосо карама каршылыкка чыккандар, ушул туура эмес озуп өткөндөрүн айынан жолуна кырсыктары келип чыгып атат. Эскерте кетсек, быйыл январь айында да Ош Баткен Исфана жолунда ири жол кырсыгы катталган. Анда Бишкектен Баткенге бара жаткан айдоочу ноокатка жеткенде уктап кетип, карама каршы тилкеге чыгып кагылышуу болгон. Анда да 3 адам мүрт кетип, 5 адам ооруканага түшкөн. Гүлжан Алтынышбаева, Бекжан Токтосунов, НТС Ош. Өлкөдөгү орчундуу маселелерди алып чыгууда парламент алсыз болууда. Жогорку кеңештин төрагасынын орун басары Аида Касымалиева бүгүн парламенттеги кесиптештерине катуу сын айтты. Кыргызстандагы социалдык экономикалык абал боюнча нааразычылыктар интернет колдонуучулары же журналисттер тарабынан айтылып, кызуу талкуулангандан кийин гана депутаттар реакция кылып жатат, дейт вице-спикер. Эл шайлаган депутаттардын мокошунун себеби эмнеде? Акмарал Сабатар парламентарийлердин өздөрүнө суроо салды. Алсыз мокок кечиккен позиция. Акыркы убактарда жогорку кеңешке дал ушундай баа берилип келет. Бүгүн болсо жогорку кеңештин төрагасынын орун басары Аида Касымалиева муну пленардык отурумда ачык айтты. Ар кандай көйгөйлөрдү качан гана журналисттер, жарандык коом көтөрүп кызуу талкуулар, аракеттер башталгандан кийин гана эл өкүлдөрү реакция жасашууда, дейт вице-спикер. Бул өзгөчө. Журналист Ыдырыс Исаковту ишкер Жалил Атамбаев 50 миллион сомго сотко бергенден кийин оркоюп көрүнүп калды. Журналист өз материалында көмүскө экономикадан улам. Жылына 40 миллиард сом түшпөй жатканын жана салыктан качкан ишкерлер тууралуу айтып, Жалил Атамбаевдин айрым бизнестери жөнүндө сөз болгон. Ишкер сотко кайрылгандан кийин коомчулук, журналисттер коому биригип катуу билдирүүлөрдү жасашып, салык төлөбөгөн бизнесмендерди төлөтүүнүн ордуна сөз эркиндигин муунтуу аракети болуп жатканын айтышкан. Бул маселе боюнча коомчулуктун нааразычылыгы күчөй баштаган маалда Жалил Атамбаев кечээ доо арызын кайтарып алганы белгилүү болду. Доо арызды тартып алуу бул биздин мамлекет үчүн коррупция менен күрөштө жеңиш эмес. Ошол эле уран маселеси, ошол эле Жалил Атамбаевдин маселесин парламент көтөргөн жок. Биз муну моюнга алышыбыз керек. Депутаттар көтөрүп чыккан жок. Уран маселесин эл көтөрдү. Андан кийин гана парламент реакция жасап атат. Ошол эле орчундуу маселелерди эгерде ошондой кыйын, күчтүү журналисттер көтөрбөсө, парламент тилекке каршы биз көтөрө албай атабыз. Биз дагы улам ар бирибиз сүйлөгөндө социалдык тармактарда ушундай маселе болуп атат деп сүйлөп калдык. Коомдогу орчундуу маселелерде парламент мококтугун көрсөтүп жатканын депутаттар өздөрү да жашырышкан жок. Буга ар кандай себептер негиз болууда, дешет. Кээ бир депутаттар аткаминерлерге жаман көрүнгүсү келбесе, айрымдарынын бизнестери жабыркап калышы мүмкүн деп коркушат экен. Мисалы, кызыл омполдогу уран маселесинде да көпчүлүк депутаттардын реакциясы өтө кеч болду. Уран казууга каршылыгын билдирип, айрым региондогулар жөө жүрүш менен келе жатканда жоон топ депутаттардын тойдон колу бошобой жүрдү. Бирок кийинки жылы парламенттик шайлоо онун алдында учурда моюну жар бербей жаткан эл өкүлдөрү активдешип, элдин маселесин чечип калат деген үмүттөр бар экен. Эң башкысы бизде бул ошо журналисттер массалык маалымат каражаттары биримдигин көрсөтүп көрсөтө алды. Бул чоң кичинекен, бул чоң нерсе болду. Келечекте бул ушул нерсени колдонуш керек. Ушундай оор акыбалда же кыйын бир маселелер келгенде бизде массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү биригип бир күч боло алды. Бул күч менен бардык эсептешет. Бул чоң көрсөткүч болду. Коомдук көзөмөл, жарандык коомдун көзөмөлү, журналисттердин көзөмөлү өкмөт менен жогорку кеңешке караганда күчтүү болуп атат. Бул жакшы нерсе бирок. Мен мына могу маселени чечем, экономиканы оңдош үчүн өлкөнүн оңдошумун иш кылам деп деген демилгеси идеясы бар адамдардын баары бүгүнкү күндө өз партиясынан сыртта калышты.
сыртта калышты. Бүгүнкү күндө ошол көлөкөдөгү адамдар биринчи орунга чыгышты. Анан андан алар бүгүн келип бир идеяны көтөрүп мына муну кылам деп айтып албайт. Ал кимдир бирөөлөрдүн оозун карап көнүп калган кырдаалда өзгөрүү болушу мүмкүн эмес да. Демек 2020 жылга чейин ушундай эле кырдаал ушундай эле болуп калат. Балким шайлоого жакындан чамчылар өзүн көргөзүш үчүн төш кагып башта чыкты мана кырдаал ушундай эле калат. Депутаттардын көпчүлүгү ушул маселени көтөрсөм бийликке жакпай каламбы? Балким мен көтөрө турган маселе ал ошол адам бийлик менен жакын болушу мүмкүн, өкмөт башчы менен жакын болушу мүмкүн. Анан ушул аркылуу ушулардын жинине тийип албайын, кой тынч эле турайынчы. Эмки келаткан 2020 жылы шайлоодо мен жинине тийип алсам мени тизмеге кошпой койбосун, талаада калбайын деп депутат болбой калганды трагедия катары көрүшөт. Эмки сазыкка элешпей калсам мен ушул мамилени бузбай турушум керек деп бардыгы ошол эле Жалил Атамбаевпи, Кыдырыс Исаковго болуша койсом балей болуп бийликке жаман көрүнүп калып эмкиде мени тизмеге кошпой койбосун, бир жакшысына келе атам эми ушул боюнча эле кете берейин деген нерсе да мисалы. Айрым эл өкүлдөрү болсо дал ушундай урунттуу учурлар эл өкүлдөрүн сынап коомчулук аларды электен өткөрүп алууга жакшы мүмкүнчүлүк дешет. Көпчүлүк калктын көйгөйү тууралуу оозанып койбогон. Парламентарийлерди кийинки жылы шайлоодо депутаттыкка аттанбоосун ачык айтып чыгуулары керек. Кимди ким, кайсы бир депутат же бир кайсы саясий партия өзүнүн тиги алсыздыгын көрсөтсө, өздөрүнүн тиги ушундай коомдо болуп аткан талкууларга катышпагандыгын көрсөтсө, кайдыгерлик көрсөтсө толук мүмкүнчүлүк бар. Шайлоодо биз аны көрө тазалашыбыз керек. Андай саясий партиялар, андай депутаттар кимдин тизмесинде болсо андайлар жогорку кеңешке келбеш керек. Ошол себептен шайлоочуларда мүмкүнчүлүк бар. Чынында эле журналисттердин жана жарандык коомчулуктун күчү менен ачыкталган окуялар бир топ. Бир эле мисал жыл башында эле Токмоктогу ак жол өткөрмө пунктунда контрабандага шектелгендер арасында атышуу болуп, анда жогорку кеңештин депутатынын да аты аталган. Окуя 3 күн дегенде гана расмий тастыкталган. Буга журналисттердин байма-бай жазуусу жана атышууда ок тийгендердин биринин президентке кайрылуусу негиз болгон. Акмарал Сабатар, Эрлан Кемелбеков, НТС. Өкмөт Манас эл аралык аэропортун реконструкциялоо үчүн инвесторлорду издей баштады. Аба майданын модернизациялоо гана эмес, жүргүнчүлөрдү тейлөөнүн сапатын жакшыртуу дагы каралган. Кирип чыккан элдин агымы жылына эле 3,5 миллиондон ашат. Эксперттердин айтымында Кыргызстан башка өлкөлөрдөн кем калбашы үчүн бул жаатта ири суммадагы акча талап кылынат. Ал үчүн инвесторлорду тартып же аэропортко өздөрү тапкан каражатты өзүнө жумшоого шарт түзүү керек деген пикирлер бар. Кайыр Жайлообекова кененирээк айтып берет. Манас эл аралык аэропорту жаңылануга муктаж. Учурда аба майданды оңдоп түзөөгө инвесторлор изделип жатат. Аэропортту модернизациялоо иштери менен инвестицияларды тартуу жана коргоо агенттиги алектенүүдө. Аталган мекемеден билдиришкендей, аба майданын жаңылоо мамлекеттик жеке өндүрүштүкпү же конкурс аркылуу ишке ашырылабы айырмасы жок. Эң башкысы ал Кыргызстандын кызыкчылыктарына жооп бериш керек. Учурда Манас аэропортун модернизациялоо ниетин 3 эл аралык компания билдирген. Кыргызстандагы аэропорттордун өнүгүү бир канча моделдерин сунуштап, ошол моделдеринин негизинде биздин ушул эл аралык партнерлорубуз, эл аралык ушул кызматташтык уюмдар бизге эң өздөрүнүн жанагы тажрыйбасына таянып, өздөрүнүн мындай жумушка тартылган эл аралык изилдөөчү консалтингалык компаниялардын изилдөөсүнүн негизинде Кыргызстанга ыңгайлуу болгон, Кыргызстандын спецификасын эске алганда ыңгайлуу, пайдалуу болгон моделди аныктап берсе, анан ошол моделин негизинде биз ушул инвесторду тандап алуу этабына баштайбыз. Адистер дагы Манас аэропорту олуттуу оңдоп түзөөлөргө муктаж экенин белгилешет. Ал эл аралык деген макам алганы менен инфраструктура жагынан аксап, тийиштүү талаптарга жооп бербейт. Алсак чет элдик аба майдандарда аэропорттон самолетко кирүүчү 50 жакын өтмөктөр каралган. Ал эми бизде болсо андайдан болгону 2 гана бар. Адистер өлкөнүн ири стратегиялык объектин дүйнөлүк деңгээлге көтөрүү үчүн экинчи учуп конуу тилкесин салуу зарыл дешет. Аны менен катар күйүүчү майдын баасы төмөн болсо, башка жактын аба кемелери конуп, Манас аэропортун өнүктүрүүгө жол ачылмак. Арзан күйүүчү май жеңил жүктөлө турган эми ошолор куюлуп бериле турган болсо, анда жок дегенде май куюп кетем деп туруп болсо коно башташат да, ыңгайлуу болуп. Ошон үчүн ошолордун баарын караса, мен ойлойм, бир иш чарасы жылат. Анткени көп эле эмелер Алматыга учуп киришет. Биздин Бишкек болсо, Манас болсо ошого таандаш болуш үчүн, ошон үчүн күйүүчү майлар болсо аларга караганда же ошол деңгээлде же алардан арзаныраак кылсак, ошондой бизге учуп келе беришет. Ыңгайлуу мындай шарттарын түзүп берсек,
Конго учиб чыкканга, ошонун баарын шарты болсо, анан коопсуздугу болсо анда келет. Коопсуздугу жок болуп, шарттары жок болсо келбейт. Манас эл аралык аэропорту Кыргызстандын эң көп киреше алып келген объектилеринин бири. Депутаттардын айтымында мекеменин бир жылдык кирешеси 2,5 миллиард сомго чейин жетет. Эгер аэропорттун тапкан акчасы толугу менен аларда калса, анда аба майданды өзүн күчү менен модернизациялоого болот дешет депутаттар. Негизинен инвестицияларды мамлекет өзү курса болот. Мамлекет эми бизде основной негизги акционер аэропорт Манаса мамлекет, то есть биздин өкмөтүбүз болгондон кийин жылына 2,5 миллиардтан 2 миллиарддан 2,5 миллиардга чейин сом пайда көрөт аэропорт. Ошонун эзебинен жаңылаандырсак болот, же болбосо тездетип кылабыз десек, анда ошол жеке менен мамлекеттик өнөктөштүктүн ортосунда инвестор таап, ошол инвестордун акчасына куруп, кийин ошол инвестор өзүнүн акчасын чыгарып алып чыгып кетсе болот. Эске сала кетсек, 2018 жылы Кыргызстандын аба майданын жакшыртуу максатында ачык асман долбоору кабыл алынган. Анын алкагында каалаган өлкө Манас аэропорту аркылуу учууларды жүргүзө алышат. Бирок документ кабыл алганына жарым жыл болсо дагы, Кыргызстандын аба майданын аркылуу учуу ниетин бир дагы чет элдик компания билдире элек деген маалыматтар айтылууда. Кайыр Жайлобекова, Асхат Ибраимов, НТС. Президент Сооронбай Жээнбеков Россиянын Кыргызстандагы элчиси Николай Удовиченкону кабыл алды. Алгач мамлекет башчы 41 адамдын өмүрүн алган Шереметьево аэропортундагы учак кырсыгына байланыштуу көңүл айтып, Россиянын эли менен кыргызстандыктар бирге кайгырып жаткандыгын билдирди. Тараптар эки өлкө ортосундагы кызматташууну бекемдөө тууралуу сүйлөшүштү. Жолугушуу улуу жеңиштин 74 жылдыгынын алдында болуп жаткандыгы белгиленди. Биз сиз менен улуу майрамдын, улуу атамекендик согуштун 74 жылдыгынын алдында жолугушуп жатабыз. Биздин аталарыбыз жана чоң аталарыбыз каармандыкты, кажыбас кайраттуулукту, өз өмүрүн курмандыкка чалууга даярдыгын жана мекенге болгон чексиз сүйүүсүн көрсөтүшкөн. Биздин элдерди кан майданда салгылашкан жоокерлердин эрдиги жана ооруктун эмгекчилеринин каармандыгы менен сыймыктануу сезими бириктирип турганын далилдеген ачык мисал бул Өлбөс полк акциясы. Кыргызстанда бул мыкты акцияга жыл сайын 10,000 деген жарандар катышат. Бул жылы дагы акция өлкөнүн бардык жерлеринде өтөт. Эркиндик жана тынчтык үчүн күрөшкөн ардагерлердин каармандыгы жана эркиндиги кийинки муундар үчүн үлгү. Мындай пикирин президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн Улуу Атамекендик согуштун ардагерлери менен баарлашууда айтты. Өлкө башчысы Усубакун Байсаловко жана Алексей Варавинге үйүнө барды. 18 жашында аскерге чакырылып, кан майданга катышкан Усубакун Байсалов жеңишти Польшадан тоскон. Ал эми 98 жаштагы Алексей Варавин 1942 жылы Воронеж фронтуна жөнөтүлүп жарадар болгон. Улуу Атамекен согушка Кыргыз ССРнен 365 миң жоокер аттанып, алардын 100 миңден ашыгы ошол кан майданда каза болгон. Ал эми өлкөгө кайтып келгендердин учурда 350-дөй гана калган. Бул жерде алардын бири Усубакун Байсалов жашайт. Улуу Атамекендик согуштун катышуучусу 95 жаштагы Усубакун Байсалов 1942 жылы кан майданга аттанганда араң гана 17 болгон. Айтылуу Курск салгылашуусуна катышып, замиректин огунан жаракат алган. Экинчи топтогу майыптык берилгенине карабай дарыланып, кайра кандуу талаага барып телефонист болуп иштегенин эскерет. Катуу салгылашуу болду. Алар түз эле Москваны алабыз деди да, кээ бир жерде 10 километр, 15, 30 километрге дейли кирип келишти. Анан кайра кайтарып контужен болдум. Обу көз эле көрөт. Мында дейме көрө турган айна койгон, бул көрбөйт. Ол жан баштан жарадар болгон, бутту кесебиз деп анан ушу кудай жалгап кесбей калып айыкты, кордукту көрдүк. Бирок аман калдык. Ошондой эле сүрөттү жакшы тарткандыктан командирлерине географиялык карталарды чийип бергенин айтат. Польшада жүргөндө согуш бүткөнүн угуп, жоокерлер бири бирин кучактап ыйлашып жеңишти тоскон. 1946 жылы мекенине кайтып келип билим берүү жаатында эмгектенген. Окууну бүткөндөн кийин университеттин экинчи выпускасы да. Бүткөндөн кийин Сокол облусуна жиберди. Бардык райондордун иштеринде детдомда директор болдум, школ интернатта директор болдум, Аксууда районда болдум, шыгылым ушул
Усуакун Байсаловтун 8 уул кызы, небере чебере кыбыралары бар. Анын жакындары ардагер үчүн согуш күндөрүн эскерүү оор болгону менен кийинки муундарга басып өткөн жолун айтуудан тажабайт дешет. 10 жыл мурун энебиз кайтыш болгондон кийин анан биз колубузду алып алганбыз. Биздин колубузда балык шарт түшүп бергенбиз. Эрте турат, Куран китеби бар, аны окуйт. Анан жуунуп, тазаланып, тамак ичип алып, анан түшкө чейин 1 саат, 2 саат ары бери. Чыкпаса деп, чыкпа эле кой десек да болбойт. Карбы, жамбы, эмеби, ден соолугум үчүн деп. Кайра келип, кишини уктайт, тамак ичет, анан жазат. Бир топ китептерди жазып койду, өзүнүн өмүр баяны, балдары жөнүндө, туугандары жөнүндө. Майрамыз менен. Бүгүн Усуакун Байсалов жашаган үйгө президент Сооронбай Жээнбеков да барып ардагерден кабар алды. Мамлекет башчысы жылуу баарлашып атанын согуш жылдары менен турмуштук жолу тууралуу өз оозунан укту. 16 жашыңызда курсак коргон турасыз мугайым. 16 курсак коргон, ал жактын Оскага келип, Оскага. Анан кайра барбай, ошондон согуш кетип турбайсызбы? Ооба. Ошондон баары согуш кетип. Укташ чыкканда. 18-ге чыкпай кетишти согушка. Ооба. Польшадан бүтүшү согушту. Ошого киргендер шаарга кирген жок. Сыртта турчубуз анан ошо сүрүшүндө айтты согуш бүттү деди. Ана сүрүштү айтканбыз. Өлкө башчы элге эркиндик, тынчтык тартуулаган Усуакун атага, ден соолук каалап ардагерге жеңиш майрамына карата символикалуу белектерди берди. Ардагер Усуакун Байсалов президентке өзүнүн турмуштук жолу жөнүндө жазган китебин тартуулады. Саламаттуум, жактуум. Ден соолук берсин, узун узун дагы бактылуу өмүр берсин. Өмүрү 50 жылдан жолу калыкко. Андан соң өлкө башчы улуу ата мекендик согуштун ардагери 98 жаштагы Алексей Воровиндин үйүнө барды. Ал 1942 жылы Воронеж фронтуна жөнөтүлгөн. Артиллериялык полктун курамында согушуп жарадар болгон. Дарылангандан кийин 1944 жылы Звениград танк дивизиясынын мина ыргыткыч Кызыл Туу полкуна которулуп, ал жакта согуштун аягына чейин кызмат өтөгөн. Улуу ата мекендик согуш жылдарында күжүрмөн эмгеги үчүн Кызыл Жылдыз ордени менен сыйланган президент Жээнбеков дөөлөтү карлыкты өткөрүп жаткан ардагерге согуш учурунда көрсөткөн эрдиги жана каармандыгы үчүн ыраазычылык билдирди. Для нашего поколения, для будущего поколения. Да. Образец. Образец. Как надо служить отечеству, родине. Да, молодцы, молодцы. Школу кончил, через 3 дня война. Фронт, а через 3 дня мы, пацаны, все в военкомате. Прошу направить на фронт. Нет, всех? Да. Со школы. Со школы. Ну, 10 класс я кончил, через 3 дня война. Все уже пошли. А следующий год, 75 лет, победа в Великой Отечественной войне. Это будет большой праздник. Вы держитесь, хорошо? Да. Держитесь. А мы будем молить Бога, чтобы у вас здоровье было хорошее. Буду. Ардагерлер менен баарлашкан президент Сооронбай Жээнбеков алардын каармандыгы жана эрдиги кийинки муундар үчүн үлгү экендигин белгиледи. Рахат Жаныбекова, Александр Симонов, НТС. Улуу жеңиш бөбөктөрдүн көзү менен. 9 майга карата бүгүн Бишкектеги бала бакчада театрлаштырылган иш-чара уюштурулду. Тарбиялануучулар согуш жылдарындагы ыр бийлерди аткарышты. Согуштун башталышы, жүрүшү жана жеңиш сахналаштырылып көрсөтүлдү. Ошондой эле бөбөктөр бала бакчаны айланып, өлбөс полк жүрүшү менен баатырларды эскеришти. Балдардын көп күн бою даярданып көрсөткөн майрамдык концерти Эрмек Аттокуровдун материалында. Бала бакчанын тарбиялануучулары аткарган согуш жылдарындагы ыр, бий, мугалимдердин жана ата-энелердин жардамы менен даярдалган. 2 аптадан бери балдар сүрөт тартып, өз колдору менен таберик жасап, сахнадагы оюнду өзөштүрүшкөн. Мекеменин жетекчисинин айтымында мындай иш-чара бул бала бакча үчүн жылда өткөрүлүп, салтка айланып калган. Биз согуштун башталышынан жеңишке чейин сахналаштырылдык. Бул иш-чара менен балдарды патриоттуулукка, ата мекенди сүйүүгө тарбиялайлы деген максатыбыз бар. Буга чейин сабак учурунда балдарга согуш жылдарындагы оор кезеңди айтып, түшүндүргөндө өтө жакшы кабыл алышты. Айрым балдардын мүнөзү да өзгөрө түшкөнү байкалды. Мындай саамалыкты өткөрүүдө ата-энелер да колдоого алган үчүн аларга да рахмат айтабыз.
Бала бакчадагы тарбияланган 240 баланын дээрлик бардыгы бул иш-чарага катышкан. Ата-энелердин айтымында уул-кыздарынын сахнага чыгарын угушканда кубануу менен кабыл алышкан. Алар ар биринин образына жараша атайын кийимдерди тиктиришкен. Биз ушул майрам менен чогоюп келдик да. Ошондуктан биз ушул кичинекей муундарга, кичинекей балдарыбызга ушул жүрөгүндө калсын деп бул майрамды такай майрамдап жүрүшүбүз керек деп ойлойм. Биздин чоң атабыз бул Табалдиев Бүркүтбек. 5 жыл бою согушта согушкан. Биз бул чоң атабыз менен сыймыктанабыз, эч качан унутпайбыз. Тарбиялануучулар да өздөрүнүн чоң аталарынын сүрөттөрүн көтөрө келишкен. Көпчүлүгү улуу ата мекендик согуш тууралуу ата-энелеринен угушкан. Буга карабастан жылда жеңиш майрамын белгилеген бөбөктөр чоң ата, тай аталары тууралуу жетиштүү маалымат билишет. Бул менин чоң атам. Согуш маалында машина айдап, жоокерлерге тамак ташыган. Ал коркпос болгон. Биз жылда бала бакчада концерт коебуз. 9 майда аянтка чыгабыз. Бизге бул майрам аябай жагат. Чоң атам, бул чоң тай атам. Бул ден танкист болгон, бул ден станций сержант болгон. Это мой деда Боря. Бул менин чоң атам Боря. Чоң атам башка чоң аталар менен чогуу барып согушкан. Ал баатыр болгон. Бизди, дүйнөнү жамандардан сактап калган. Мен чоң атамды сүйөм. Үйүнө конокко бат-баттан барам. Биздикине да келип турат. Чоң атам мен ойногонду жакшы көрөм. Бишкек шаарындагы номер 140-чы бала бакчада улуу жеңиштин урматына арналган салтанат жылда өткөрүлүп келет. Ал эмес, быйыл ушул нерселердин катышуусундагы өлбөс полк дагы уюштурулган. Бул жерден наристелер өздөрүнүн согушка катышкан же болсо тылда эмгектенген чоң аталарынын, чоң апаларынын сүрөттөрүн алып басып өтүшүүдө. Эрмек Токуров, Владимир Кубалдиев, МТС. Бишкекте жаңы санитардык полигон курула баштады. Ал эми эски таштанды жайы рекультивацияланат. Полигон курууга Европалык өнүгүү жана калыбына келтирүү банкы 22 миллион евроны 2013 жылы эле берген. Бирок долбоор түшүнүксүз себептер менен бүгүнкү күнгө чейин ишке ашпай, мэрия жада калса акчаны өздөштүрбөй жаткандыгы үчүн 135 миң евро айып пул төлөгөн. Быйыл бул факты боюнча кылмыш иши козголгон. Жаңы таштанды жайын ачуу аракети тууралуу Дастан Жолдошов айтып берет. Бишкек шаарында таштанды полигон ачылганда 40 жылдай болуп калды. Ошол убакыттан бери бул жайга күнүнө миңдеген тонна калдыктар төгүлөт. Бирок бүгүнкү күнгө чейин таштандын кайра иштетүүчү бир да ишкана курула элек. Мындан улам бул жактан чыккан каңгырсаган жыт айланда тегеректе гана эмес, шаарын ичине чейин каптап келет. Ал эми полигондун тегерегине салынган жаңы конуштарга жашаган миңдеген адам булганган аба менен дем алат. Жергиликтүү тургундардын көйгөйүн чечүү маселесин шаардык мэрия 2013 жылы эле колго алган. Бирок ар кандай себептерден улам жаңы полигонду куруу иштери алдыга жылган эмес. Мэрия тарабынан бул долбоор 2013 жылдан бери башталып келатат. Бир жылдын ичинде баягы ТО деген документ жасалган, технико-экономический обоснование. Ошондо таштандылардын башкы өзүнүн өлчөмүн, өзүнүн жана морфологиясын деп коет, структура фракциясы деп коет. Ошонун баарын тең изилдеп, ушундай канча киши жасап, Бишкек шаарында канча киши саны канча жылда көбөйөт деп ошонун баарын тең анализдеп, технико-экономический обоснованиясы жазап, ТО жазылган дейин. Анан кийин кредиттик келишим, анан гранттык келишим түзүлгөн. Жаңы жайды курууга Европа өнүктүрүү банкы 22 миллион евро бөлүп берүүнү убадалаган. Анын 11 миллион гранттык негизде, калган кредит түрүндө алыш сүйлөшүлгөн. Бул жердин жалпы аянты 57 гектар түзөт. Анын 27 гектарын эски полигон ээлесе, жаңысын 30 гектарга куруу пландалган. Жаңы полигон экөө жанында бир эле жакта турушат. Ошол жумуш кичине токтоп атты. Анткени бир топ жер тилкелери Аламидин районуна тиешелүү болуп, анан кийин ошол бир топ жумуштар бүтүдү. Азыр бүтүп, ошондо заманбап, баардык экологиялык стандарт менен жазылып атат, курулуп атат. Эң кымбаты ошол 5 миллион евродон кымбатыраак болот. Негизги жумуштары бирок үнөмдүү аракет жасалып атат ошол адистер. Анан кийин эски полигонду бүтүрүш үчүн 1,5 миллион евро сарпталат. Ошондо экологиялык стандарт менен сакталып, баягы болгон жана уу заттарды астына көмүп, өзүнүн технологиясы бар, өзүнүн ыкмасы бар, аны бетондук бир нерсе менен жабылат. Азыркы учурда жаңы таштанды полигон куруу иштери башталган. Бишкек шаардык мэриясы билдиргендей, ушул эле жайга таштандыны кайра иштетүүчү завод курулат. Эгер ал завод ишке кире турган болсо, анда эски таштанды полигонун ордуна жашылдандырыш иштери жүргүзүлөт. Учурда таштанды таштаочу жайда жүздөгөн адам акыр чикирдин арасынан бош бөтөлкөлөрдү, темир тезектерди терип жүргөнүн көрүүгө болот. Алар тапкан өз өзүнчө бөлүп, кабыл алышы пункттарга сатып, үй бүлөсүн багып, ушинтип оокат кылып көнүп калгандар. Эми бул жерге Бишкек шаарынын мэриясы таштандыны кайра иштетүүчү завод курса, бул адамдар жумушсуз калабыз деп өзүнчө уайымга батышууда.
Дастан Жолдашев, Нурбек Капаров, НТС. Жарым жыл капаста жатып, жаратылышка коерилген жапайы жаныбарлар. Бул жолу 7 айлык эки байчеки менен 10 айлык чөө Кегетти капчыгайындагы жандыктардын катарын толуктады. Адистердин айтымында жылдан жылга реабилитациялык борборго браконьерлерден жабыркап же ооруп түшкөн жапайы жаныбарлардын саны өсүүдө. Учурда бул жайда кароого муктаж жандыктар 30га жакын. Мэрим Мамбетова жаныбарлар дүйнөсүнө саякат жасап келди. Владислав Шевченко бала чагынан бериле жаныбарларга жакын, ал көчөдө калган жандыктардын баарын үйүндө багып келгендиктен, алар көбөйүп отуруп батпай калганда өз күчү менен былтыр реабилитациялык зоопаркты ачкан. Бүгүнкү күндө бул жерде 30дан ашуун жаныбар бар, алардын көбү жапайы жандыктар. Аларды багуу жана кармоо үчүн толук шарттар жок болгондуктан керектүү эмдөөлөрдүн баары жасалып, бүгүн биринчи жолу жапайы жаныбарлар эркиндикке кое берилди. Жарым жыл мурда браконьерлер түлкүнүн эки баласын Оралда реабилитациялык зоопаркка таштап кетишкен. Ал жактын адистери айбандарды дарылашып, тыңытышып, акыркы эмдөөлөрдү жасашып, бүгүн болсо Кегетти капчыгайындагы айбандарды коргоо жайында эркиндикке бошотушту. Айта кетесизби, бул жаныбарлар колго көнгөндөн кийин бул жакта өздөрүн кандай алып жүрүшөт? Биринчи акыркы бир 5-10 күн ичинде кичине кыйналышат. Но бирок азыр бул жерде биз көзөмөлгө алып, менде питание бар, атайын ушул этилик эмелер бар, булар жей турган нерселер бар. Ошонун негизинде буларды кое берилген соң биз көзөмөлгө алабыз. Кегетти капчыгайында карышкыр, түлкү текелерден тышкары кызыл китепке кирген ак илбирс жаныбары бар. Адистердин айтымында алар дыкат көзөмөлдөнүп келүүдө. Мисалы, быйыл аңчылык кылып жаткан жеринен 3 браконьер кармалса, быйыл болсо мындай окуя каттала элек. Жаныбардын өзүнүн штрафтары бар. Кичинекейге, кичинекей чоңго, чоң дегенде түлкүгө 1,5 000 сом, түлкүгө биринчи эмеси. Экинчиси жана атып кармалса, негизи 7 000 чейин, 5 000 7 000 чейин штраф салынат. Эки бачкейден тышкары реабилитациялык зоопаркка түшкөн 10 айлык чөө дагы бүгүн эркиндикке кое берилди. Негизи чөөлөр түлкү менен тоечкилерге коркунуч жараткандыктан, ал Кегетти капчыгайынан тышкары жерге алынып келинип, бошотулду. Булар деген эми ушул жерде кое берген ушул жерге эле жашап кетиши мүмкүн эмес. Бул деген кааласа тетиги Бишкектин үстүнө кетип калат бүгүн элечи. Бирок эми көзөмөлдөп турабыз. Бул жерде шакал аябай эле көп, популяция шакал аябай көп. Негизи ал жашап кетет бияктанчы. Анткени бул жерде бүт бары бар анын. Жей турган эмне шакал долоно полоно өрүк бүт жейт, алма жейт, арбуз жейт шакал. А түлкү жебейт. Түлкү только чычкан чымчык кушулар жейт. Адистер билдиргенде Кыргызстанда түлкүлөр жоголуп кетүү коркунучунда, андыктан жапайы жаныбарлардын бул түрү өзгөчө коргоого алынган. Түлкүдөн тышкары Кегетти капчыгайында суур, кыргоо жана сүлөөсүндөр бар. Ошондой эле расмий түрдө 500га жакын тоо эчкиси жана 400га жакын ээлик бар. Мэрим Мамбетова, Урмат Мамбиталиев, НТС, Чүй областы. Спорт жаңылыктарынан Кыргызстандык айым Европанын эң бийик тоо чокусунун багынтып рекорд койду. Анна Аглоблина Эльбрус тоосуна чыккан. Мелдеш 7 майда Россияда өтүп, ага 20 мамлекеттен келген 250 спортчу катышкан. Биздин мекендешибиз Анна Аглоблина 12 чакырымды 4 саат 20 мүнөттө ашып өткөн. Ошондо жанында бара жаткан атаандашынан 10 мүнөткө тезирээк белгиленген жерге жеткен. Ал эми тоого чыгып, андан түшүүнү эске алганда спортчу 5 саат 35 мүнөт 3 секунд сарптаган. Бул айымдар арасындагы дүйнөлүк рекорд болуп саналат. Мына ушундай жагымдуу маалымат менен бүгүнкү программабызды жыйынтыктайбыз. Саламатта болуңуздар.